Акыркы учурда жайытта жайылган малын ууруларга алдырган жарандардын арызы көбөйгөн. Ош облостук ички иштер башкармалыгына эле бир нече айылдын тургундары чара көрүп берүүнү суранып арыз беришкен. Ош областынын аймагында былтыркы жылы 2019-жылды жыл ичинде 12 ай ичинде жалпысынан 192 арыз түшкөн, анын 167 бети ачылган. Тагыраак айтканда жалпысынан Ош областынын аймагынан 356 баш мал уурдалган. Анын 178 бети ачылып, ээлерине кайтарылып берилген. Бул аралыкта Ош шаардык милиция кызматкерлери тарабынан 10 бээни Бишкек шаарын көздөй жүктөп жаткан уурулардын тобун колго түшүргөн. Топтошкон уурулардын ичинен бирөө гана сот жообуна тартылган эмес, калгандары бир нече ирет соттолгон. Бирок милиция кызматкерлеринин ууруну кармаган аракети текке кеткендей өңүт калтырды. Анткени шаардык сот аларды үй камагына чыгарып жиберген. Эко үй камагына, ал эми эко бирөөсүнө 16 январга чейин, бирөөсүнө 3 февралга чейин башкарууга чыгарылса камак түрү тандалып алынган. Малын урдаткандардын арасында Азамат Ажибаев да бар. Анын бир бээси уурулардын колуна түшкөн 10 жылкынын ичинде болгон. Малдардын көбү Ноокат районунан уурдалган. Алар мындагы малды Чүй облусундагы мал базарга сатуу же касапка союп өткөрүү планы бар экенин айтышкан. Ал арада мал уурулардын сотуна жабыркаган жарандар да катышмак, бирок аларды сотко чакырбастан чечим чыгарганын билдиришет. Анын арасында мен бир бээм бар. Жалпыдан өзүн айылдан 10 бээ болгон. Арыз жазганбыз, төртөнү чакырабыз деген сотко, бирок ошол бойдон чакырган жок бизди. Соттун мындай аракети социалдык тармактарда ууруну карма деп ууру жүрөт деген сыяктуу мамиле деген өңдүү талкуулар жүрдү. Бирөөлөр маңдай тери менен тапкан малын бирөөлөр сатып жыргаса, замандын акыйкатсыздыгы. Эгерде уурулар кармалбаса, уурдаткандар шорлойбу? Бул мыйзамды жазгандар башы менен эмес, башка жагы менен ойлонушса керек. Булар кармалгандары, ал эми кармалбай элди митедей кыйнаганы да толтура. Өтө чоң суммадагы акча берсе керек да сотко. 5 жыл азго, кыйналгандар мал уурдап жан бакышат окшойт анда. Ба гумандуу жактан караганда ошол кылмышкерлер ошол жеңил жаза алгандан уламбы ошо акыркы кездерде малдурлук көбөйө баштады да. Мына мисал кылып айтып кетчү болсо, былтыркы жылы эле ошол Ноокат районунун аймагында бир малдурлук топ кармалып, бирөөсү 100 000 сом айыппул менен чыгып кеткен болчу. Кайра эле кайталап мына кечээ күнү Ош шаарынын аймагында кармалып атат 10 жылкыны уурдап. Бул ошо кайра эле баягы кылмыш кылгандар көптү. Бизде ошондой эле учур былтыркы жылы 18 мурда соттолгон жаран ошо мал уурулук менен кайра эле ошол кылган ишин кайталап атат да. Былтыркы жылы ошо 18 жаран ошондой кылмышка кайрадан кириптер болуп атат да. Бир нече малды уурдоого кол урган жарандар экинчи ирет жөн жарандарды чыгымга кептебесине кепилдик жок. Андыктан мындай ири уурулукка катаал жаза колдонуу керек болчу дешет. Деген менен аларга жаңы кодекс боюнча жаза чарасы жеңил каралып калганы да себеп болгон. Эми ачык айтканда милиция мени илгерте эле текке кетип жүргөн. Азыр да текке кетип атат. Эмнеден да соттор караганда бул сотто бизде ага чейин эле чыккан мыйзамдардын көбүндө ири кырча отурганда же деген жери бар да. Ошонун негизинде анан булардан кийин ошо каалаган тиги немени жазаны тандалаш бул соттун иши. Өткөн жылы мал уурулук боюнча Ош облустук милициясына 356 баш мал уурдалган факт катталган. Анын ичинде 178 бети ачылып, ээлерине кайтарылып берилген. Жалпы келтирилген чыгым 14 миллион сомдон ашса, анын жарымы төлөнүп берилген. Мал уурдаган 67 жаран кармалса, 44 соттун чечими менен үй камагына чыккан, 23 ар кандай жаза каралган. Мелис Исмаилов, Мирзат Муманов, 7-канал, Ош шаары.